Бетон чыгарган завод. Мына кайра жолдун кебетеси. Таштын баары чыккан мында. Бетон чыгаруучу заводуна муниципалдык инспекция тарабынан укук бузуулар жөнүндө кодекстин 177-беренесинин биринчи жана экинчи бөлүгүнө ылайык 40 000 сомго эки протокол түзүлдү. Бул асфальт бетон, асфальт катмарын сындыргандыгы үчүн, андан тышкары жолдун өтүүчү бөлүгүн булгагандыгы үчүн. Мына жазма буйрук берилди аталган укук бузууларды жоюу боюнча. Азыркы учурда мына кызматкерлер тазалатып жатат жолго булганган жерлерин. Андан тышкары мындан ары да жолдун булганышын алдын алуу максатында укук бузууну жойгонго чейин оор жүк ташуучу унаалар чыкпасын деп кызматтык унааны бул жака коюп, жолун жаптык.